Кудайым өрүн көрөсүң. 27 жаштагы Болсун 11 жыл мурун бөйрөгүнө суук тийгизип алып, ооруканага жатып, дарыланып чыккан. Бирок 2016 жылдын апрель айынан бери оорусу кайрадан күчөгөндүктөн ооруканага кайрылат. Дарыгерлер анын эки бөйрөгү иштебей калгандыгын билдиришет. Мындай жагымсыз кабарды уккан каарманыбыз жашоо менен күрөшүп, бөйрөгүн алмаштыруу үчүн Түркияда жасалуучу операциясына каражат издөөдө. Сөз менен айтып жеткире албайм, бирок анын ооруган адам эле өзү сезбесе. Ар кандай ойлор келет, ар кандай жаман ойлор келет, жакшы ойлор келет. Үмүтүң үзбөйсүң. Ушу Кудайга сыйынып эле, жалынып эле жүрөм, ушинтип эле. Бирөө может айып кетем деп. Көп эле тилектерим бар. Үйлөө менен бактылуу болуп, мындай эл катары элге окшоп иштесем иштеп, үйдө отура бербейчи кечке. Үйдө жалгыз отурасың, баары жумушка кетишет да. Мен да бир элге окшоп иштеп, бул жашоодо бир ийгиликке жетишип, ушундай болгум келет. Может, балалуу болуп калам. Кудайым көрөсүң. Каарманыбыз Болсун жумасына 3 жолу гемодиализ алат. Ага 21 000 сом кетет. Бирок бул сумма үй бүлө үчүн чоң акча. Колдо болгон акча түгөнүп, үй бүлө болгон мал мүлкүн да саткан. Ушул шартты сайын болгон мал мүлкүбүздү саттык кызыбызга. Азыр там турат. Ушул айлык менен пенсия менен жашайбыз. Байлык оокат дегенде ойлобой эле калдык. Бирке акчабыз болсо эле жумшап атабыз, кызыбызга жумшап атабыз. Дагы эл журтка рахмат, ошо эл мечит жамааты. Кээде мына кыз балам, мына балам жанында турат, ушу акча таппай калган күндөрү кайрымдуулукка базарларга, мечиттерге чыгып табаттык. Былтыр 9 ай бою ушинттик. Убакыт өткөн сайын мына каны түшүп атат. Азыр 58'de туруп атат. И мына диализге барган сайын кровить этип атат. Мына кистая яичника деп больницага мына жатты. Бирден аш жатып чыкты. Аяктан кан куюу, эмне канын токтотуп, кан куюп антибиотиктер менен кайра диализге келгенде тазаланып атат да. Жеринде фистуласы бар. Аппарат тромб болуп кирбей эме кылып атат да. Аягынан карасак кыйналып атат. Диализге барганда бир жак жагынан диализге түшкөн күнү эле кровить этип атат. Каны түшүп атат. Кан куйдуруу менен ушул киста яичника деп ошонусун жазап алсак болбойт деп ушул учурда кистасын жазаш керек. Жогорку окуу жайын бүткөн соң өз кесиби менен иштесем деп кыялданган Болсун Жусуп Паласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин математика факультетинин артыкчылык диплому менен аяктаган. Бирок жансыздаткан оору ага басып турууга эч мүмкүнчүлүк бербегендиктен үйдө отурууга аргасыз кылган. Жолдошунун тапканы күнүмдүк тамак аштан артпайт. Учурда ошо акча каражатынан кыйналып атабыз. Жолдошум дагы ошо балдарына сан аркап ушу стресске түшүп ооруп жатат учурда. Кайрымдуу калкымдан сурайм. Ошо кызым пересадка, бөйрөгүн пересадка кылыш керек. Бирок азыр донор дагы, мен донор болоюн дегем, текшерилгем, бирок ошо шарт болбойт. Турцияга дешкен, Турцияда 22 000 доллар деп. Донор дагы анчалык акчабыз да жок азырчы. Гүлүпайымдын 5 баласы бар. Экинчи баласынын 2 кулагы укпай, жакында эле ийгиликтүү операция жасалган. Кызынын кыйналган акыбалын көрүп, атасы да катуу стресстен улам төшөккө жатып калган. Учурда үй бүлө, пенсия, жөлөк пулдун акчасы менен гана жан сактап жатат.